Sunuşmuştu. Kapılar görüyoruz. Biz sizlerden kalların dersini değil diye bizler de kollayıyoruz. Bırak mı bu hiç risk alıyor. Hükümet navalın çünkü maksaj olan gelmiş. Bundan sayıda temasını var öyle mi? Öyle mi? Bu Japarov'ta şöyle o kadar rolü hareket edemez mi? Yalabilik top top verir. Bu azal parlament sayıda Президент сайлоо жоопту. Салбарын сайлоону билдирип, сайлоо системасын реформалоо. Деген сунуштуу. Ошол сунуштуу мен бир гана шарт менен колдодум. Бул парламент системасы так. А депутаттардын саны боюнча кыскаруу боюнча сүйлөшүү болду. Ну эми ал принципиалдуу маанилүү эмес. 120 болсо 90. 90 деп чыгарсын дегендей. Сулаймановтун мыйзамы кандай болот эми анда мыйзам эле кирип кетеби азыр эле мыйзамдар кирип жок ал сакталат эгерде ал сакталат ал иштей берет бирок биз андан дары бар эгерде ушул мыйзам кабыл алынып тараптар өз ниеттерин ошол жерден ачык ыйлатын жарыяласа мына преференциянал шайлоочу ар бирөттүү кандидатты тандап добуш берген өтүшүбүз керек эми үчүн азыр өткөнүбүз анткени бир эки айдан бир эгер жазга кала турган болсо анда өзүңүз мындай дасыпкан мыйзам чыгарылышы катары ушул лаванды кандай баалап атасыз ушул өзгөрүүлөргө же ушул консенсуска барышы керекпи же ушул мыйзамды чыгарышы керекпи эми баарын мыйзам жол менен жасаганга аракет кылыш керек консенсус кайда жетиш керек мына бүгүнкү сунуш кылып аткан мыйзамдар консенсус болбосо күчкө ээ болду алар дайым талаш жаратып мындай мүдөмүк ченемдерди жаратты. Спасибо.